Математика боюнча негизги тесттин максаты бул арифметика, алгебра жана геометрия боюнча суроолордун жардамы менен жогорку окуу жайларда ийгиликтүү окуп кетүү үчүн керектүү болгон аналитикалык көндүмдөрдү текшерүү болуп эсептелет. Математика боюнча негизги тесттин көрүнүшү кандай болот, кандай форматта берилет, тест кандай тармакка тийиштүү, кандай тапшырмалар камтылышы мүмкүн деген же болбосо ушул сыяктуу суроолорго жооп бергенге бүгүнкү видеодо аракеттенебиз. Математика боюнча негизги тесттин биринчи бөлүгүндөгү тапшырмалар салыштырууга арналган. Слайдта көрүп тургандай, ал жакта А тилкеси жана Б тилкеси деп бөлүнүп берет. А тилкеси менен Б тилкесинин астындагы эки тик бурчтуу рамкалар чоңдукту камтыйт. Сиз бул эки чоңдукту салыштырууңуз жана жоопту тандап алууңуз керек. Эгерде А тилкесиндеги чоңдук чоң болсо, анда силер А тамгасын белгилейсиңер. Эгерде Б тилкесиндеги чоңдук чоң болсо, анда Б тамгасын белгилейсиңер. Эгерде эки чоңдук барабар болсо, анда В тамгасын белгилейсиңер. Эгерде бар болгон маалымат аркылуу бул чоңдуктарды кайсынысы чоң экенин же болбосо алар барабар экендигин мүмкүн болбосо, анда силер Г тамгасын белгилейсиңер. Биз ушул эрежелерди тапшырмаларды аткаруу менен дагы бир жолу кайталап көрөлүк. Слайдта төмөндөгүдөй тапшырма берилип атат. А тилкесинде жагынын узундугу 6 болгон тең жактуу үч бурчтуктун жактарынын узундуктарынын суммасы деп бир чоңдук берилди. Б тилкесинин алдында жагынын узундугу 5 болгон квадраттын жактарынын узундуктарынын суммасы деп берилип атат. Мынакей, ушул эки чоңдукту силер салыштырышыңар керек. Ал үчүн биринчи же болбосо А чоңдуктун эмне жөнүндө сөз болуп атканын аныктап алгыла. Бул тең жактуу болгон үч бурчтуктун периметри. Ал үчүн силер жактардын узундугунун суммасын таап коесуңар же болбосо 6-ны 3кө көбөйтөсүңөр, бул 18ге барабар. Ал эми Б тилкесиндеги чоңдук бул квадраттын периметри жөнүндө сөз болуп атат. Ал үчүн төрт жагын узундугун кошосуңар же болбосо 5ти 4кө көбөйтүп койсоңор, бул 20га барабар. Экөөнү салыштыруу менен аныктайсыңар: 20 18ден чоң болгондуктан, силер туура жообун Б деп белгилейсиңер. Демек, туура жообу Б тамгасы деп белгиленет. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, математика боюнча негизги тесттин биринчи бөлүгүндө ушундай форматтагы тапшырмалар кезигишет. Аларда А, Б, В, Г деп гана белгилейсиңер, башка варианттар болбойт. Математика боюнча негизги тесттин экинчи бөлүгүндөгү тапшырмаларда ар бир суроого жооптор беш вариант менен берилет. Алар А, Б, В, Г, Д деп белгиленет. Сиз суроону жана жооптун баардык варианттарын окуп чыккандан кийин алардын кайсынысы туура экенин аныкташыңыз керек. Аныктагандан кийин ушул беш варианттын бирөөсүн гана белгилейсиңер. Кана, эми аны мисал менен көрүп көрөлүк. Силерде слайдта көрүп тургандай туюнтма берилген: 18 бөлүнгөн үчтүн квадраты плюс 10 деп. Бул туюнтманын маанисин табасыңар. Белгилүү болгондой, үчтүн квадраты бул 9, 18ге бөлүп 2, 2, 10ду кошсоңор, 12. Эми мынакей, ушул беш варианттын арасынан А вариантта 12 деп тургандыктан, силер туура жоопту А деп белгилейсиңер. Тестте мындан татаалыраак түзүлгөн суроолор бар. Мындай учурда дегенде суроо берилип, анан талдоо үчүн римдик санариптер берилет. Римдик санариптерде материалдар болот. Аны силер талдап чыккан соң гана беш варианттан турган жоопторго кайрыласыңар. Ошолордун арасынан туура жоопту тандап туруп белгилейсиңер. Бул форматты дагы азыр мисал үстүндө карап көрөлүк. Мынакей, бул жерде тапшырма мындайча берилип турат: эгерде жогорку жакта берилген сүрөттө А, Б, С сандык түз сызыктагы сандарды белгилесе, анда төмөн жакта келтирилген айтымдардын кайсынысы туура болуп эсептелет? Римдик санариптерде материалдар берилип турат талдоо үчүн. Биринчиси: А Бдан чоң, экинчиси: А Сдан кичине, үчүнчүсү: С Бдан кичине. Мына, эми азыр ушул берилген санариптердеги материалдарды талдап көрөлүк. Ал үчүн балдар, Эстешибиз керек, сандык сызык же болбосо сандык огу бул оң тарапка багытталган. Мындан тышкары, сандар өсүү тартибинде жайгаштырылган ал жакта. Мынакей, бул жерде А Бдан чоң деп турбайбы. А Бга караганда оң жакта жайгашылган үчүн муну биз туура айтылыш деп айтабыз. Ал эми экинчи айтылышты карап көрсөңөр, А Сдан кичине деп, А оң жакта жайгашып турат Сга караганда, А чоңдон болуш керек. Демек, бул экинчи айтылыш, бул жалган айтылыш. Үчүнчү айтылыш: С Бдан кичине. С Бга караганда сол жакта жайгашып турат. Демек, бул айтылыш чын айтылыш. Биринчи менен үчүнчү айтылыш чын айтылыш болгондуктан, биз азыр кийинки турган беш варианттын ичинен ушул жоопту издейлик. А, В, Г, Д жообу бизге тийиштүү эмес. Демек, Б жообунда бир жана үч гана деп берилип турбайбы. Туура жообу Б деп белгилейсиңер. Бул тестте арифметика, алгебра жана геометрия боюнча суроолорго кошумча көптүктөр, комбинаторика, статистика жана ыктымалдуулуктар бөлүмдөрүнөн суроолор кездеши мүмкүн. Булар математиканын негизин жана аны колдонуу тармактарын терең түшүнүүгө маанилүү. Мындан тышкары, мектеп математикасында бул бөлүктөр жаңы материал катары киргизилген. Бул учурда тапшырманын башында адегенде керектүү түшүндүрмөлөр берилет. Силер түшүндүрмөнү тапшырманы аткарууда колдонушуңар керек. Мына, мисал катары ушундай тапшырмадан бирди карап көрөлүк. Слайдты карасаңар, ыктымалдуулук бөлүктөн берилген түшүндүрмөлөрдү көрүп атасыз. Кайсы бир эксперимент жүргүзүлгөндө А окуясынын болуп өтүү ыктымалдуулугу П Адан деп белгиленип, төмөнкүдөй формула боюнча эсептелет: П Адан барабар М бөлүнгөн Н. Мында М — эксперименттин А окуясы орун алган баардык жыйынтыктарынын саны, Н — бул эксперименттин мүмкүн болгон баардык жыйынтыктарынын жалпы саны. Мынакей, ушундай материал силерге берилип турат. Эми ушул материалдын алдында тапшырманы окуйлук. Эгерде билерман сынагына жети улан жана беш кыз катышса, анда сынактын биринчи ордун кыз алаарынын ыктымалдуулугу кандай? Балдар, азыр чыгарылышын карайлык. Үстүдөгү жаңы материалдын негизинде биз ыктымалдуулуктун формуласы боюнча бул тапшырманы чыгарыш үчүн М жана Н санын аныктап алалы. Тапшырманын шарты боюнча, орун алган А окуясы — бул кыздардын бирөөсүнүн биринчи орунун алуусу. Кыздардын саны беш болгондуктан, биз М барабар беш деп аныктап, бул эксперименттин А окуясынын орун алган баардык жыйынтыктарынын саны деп билебиз же болбосо кыздардын бирөөсүнүн биринчи орундун алуусу жыйынтыгынын саны. Билерман сынагына жалпы саны 12 улан жана кыздар катышат. Муну биз бешти жетиге кошуп билип атабыз. Бул Н санын аныктайт, башкача айтканда, эксперименттин мүмкүн болгон баардык жыйынтыктарынын жалпы саны. Эми ыктымалдуулук формуласына бул сандарды коелук: Мдин ордуна бешти, Ндин ордуна 12ни. Ошентип, биз жоопту 12ден 5 деп алабыз. Туура жообу Б вариант. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.